Кытай менен АКШ соода согушунда пайда таап жаткандар да бар. Бул өлкө социалисттик көз караштарын толугу менен артка калтырып, чет элдик инвесторлорду чакырууда. Вьетнам түндүктөгү коңшусу менен технология жаатында атаандашкысы келет. Кытайда кадр кызматында иштеген бул киши менен маек түзүп көрөлү. Чоң заводдор Вьетнам, Мьянма жана Индияга көчүп жатканын билем. Заводдор көчүп жатса, анда кызматкерлер да кетип жатат дегенди билдирет. Бул бизге залакасын тийгизбей койбойт. Бул кишиге биз Шензен аймагында электр жабдыктарын чыгарган заводдун жанында жолугуп калдык. Ал завод Wi-Fi роутерлерди чоң көлөмдө жасап чыгарат. Бул жерде айына 3 миллион Wi-Fi роутерлери жасалат. Бул компания бизнесин кеңейтүүдө. Бирок ал кеңейүү Кытайда орун албайт. АКШ таап койгон тарифтердин айынан биз АКШнын рыногуна товар жеткирүүнү уланткыбыз келсе, анда заводдорубузду Вьетнамга эртерээк көчүрүшүбүз керек. Анткени ал жерде андай катаал тарифтер жок. Соода согушу бул компания үчүн ири көйгөй жаратууда. Мындан сырткары бул компания башка да ири кыйынчылыкка туш болду. Кызматкерлердин саны азайып, аларга болгон суроо талап өскөндүктөн айлык акы да көтөрүлүүдө. Андан сырткары адам баласы аткаруучу жумушту автоматташтырылган технология жасап калды. UBS аттуу инвестиция банкынын иликтөөсү ири жылыштар болуп жатканын көрсөттү. Банктын сурамжылоосуна Кытайдын 200 ири заводу катышкан. Алардын 3-тен 1 бөлүгү заводдорун өткөн жылы башка өлкөгө көчүргөнүн айткан. Экинчи бөлүгү бул жылы жылдырууну пландап жатканын ырасташкан. Бизнестердин дээрлик теңи заводдорун соода согушунун айынан көчүрүп баштаган. Ишибизди Вьетнамда жүргүзсөк, тарифтер төмөнүрөк, өндүрүш арзаныраак, тейлөө менен логистика арзаныраак болгондуктан, ал жерде бизнес жүргүзүү арзанга түшүүдө. Кытай өкмөтү Шензен аймагында инфраструктурасын оңдоп, завод фабрикаларды өркүндөтүп, Шензен аймагын экономикалык кубатка айлантууну көздөгөн. Бул жерден көчүп кетүү оңой нерсе эмес. Вьетнам чет элдик бизнестер менен инвесторлорду чакырып жатканы менен айрым көйгөйлөр чечилбей кала берүүдө. Бир кытайлык бизнесмен бизнес лицензиясын алуу үчүн андан 1 миллион доллар сурашканын айтты. Кытай же Вьетнам болобу, паракорчулук болбой койбойт окшойт.